Бүгүн Ысык Көл областындагы Боштер аймагында кар аралаш мөндүр жаады деп билдирет маалымат булактары. Аталган маалымат менен окуянын күбөсү Михаил Салихов өзүнүн Facebook баракчасына видео тасма аркылуу бөлүшкөн. Ал тасмада жерде ак басып жааган кардын издерин көрүүгө болот. Мындан бир жума бурун казакстандык жалпыга маалымдоо каражаттары Ысык Көлдүн жээгинде кар жаады деген аталыштагы видео сүрөттөр менен маалыматтарды таркатышкан эле. Ал видео тасмаларда Казакстандан Ысык Көлгө эс алууга келген туристтер тартып алышкан деп айтылууда. Бирок жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттары бул маалыматтарды жалган фейктер тарабынан жасалган деп четке кагышкан болчу.